Ассалому алейкум, таш көмүрлүк жаамат, ошондой эле бүтүндөй мигранттар. Азыр бизге ушул офисте отурабыз, Таш көмүр садака биримдигинин. Бул офис бизге негизи керек нерсе экен. Бул офисте биз ушул бир муктаж үй бүлө бар, ошол эже бизде офисти карайт. Анткени эгерде биз ал карабаса, ага деле биз муктаж катары беришибиз керек акча. Бул иштеген акысы жана ошондой эле бул жердин ижарасы бар экен, ошого беришибиз керек. Кыскасы, ошол менен баардыгы биригип 7000 сом акча төлөйбүз айына. Туура түшүнүңүздөр, бул офиссиз бизге кыйын болуп калат экен. Азыр биздин арабызда ушул келген муктаж үй бүлөлөр кийим кечек жана ошондой эле баардык могу үй бүлөгө керектүү нерселер баардыгы бар, табылат да. Анан дагы бир эме айтып кетчү нерсе, бул биздин офистен акча каражатын ушул жерден эле тарката турган болдук. Анан бизде моундай тизме бар, ушул тизме менен биз көрсөтүп беребиз. Ушул тизменин ичинде фамилия, имя, жанагындай адрестерине чейин бар, телефон номерлерине чейин бар. Эгерде колдон келсе, ушул адрестер менен деле өз ара садака кылсаңыздар болот. Ар дайым биз кубанычтабыз. Эгерде силер азыраак болуп калып атат, 100 сом, 50 сом бергенден көрө уялып атам дей турган болсоңор, Таш көмүр садака биримдигине которуңуздар, келип акча таштап кетсеңиздер, фамилияңыздар жазылат. Бул деген жарыя садака. Кудай буюрса, баардыгы жакшы болот. Эч качан кан болбогула, ден соолукта болгула. Аллах ыраазы болсун. Которгон каражаттарыңар, биз аманаттарыңыздарды обязательно таркатабыз жана ошондой эле акыретте соогун аласыздар. Рахмат.